О ата Ибрахим, Курандагы: «О Раббим, чынында алар көп адамдардын адашуусуна себеп болушту. Ким мени ээрчисе, ал менден, ким мага каршы чыкса, өзүң кечирүүчү, ырайымдуусуң», — деген сөздү кантип түшүнөбүз? О балам, мына ушул чыныгы байланыш. Ибрахим алейхисаламды ээрчүү — бул байланыш. Башка байланыштардан бул баардыгынан бийик турат. Муну бизге кененирээк түшүндүрүп бериңизчи, о устат ата. Ибрахим — момун мусулмандардын атасы. Кайсы бир мусулман анын түз урпагынан болбосо дагы, руханий жүрөк жактан Ибрахим анын атасы. Анткени мусулман жүрөктөр Ибрахимдин дааватынан жаралган. Ал эми Ибрахимдин «Ким мага каршы чыкса» деген сөзү Аллахка ширктен башка күнөө кылгандарды айтып жатат. Ибрахим алар үчүн Аллахтан кечирим да сурап жатат. А бирок ким ширк кылып жүрүп өлсө, анда Ибрахим андай адамдан баш тартат. Ал ушинтип атасынан баш тарткан. Качан ага атасы Аллахтын душманы экени билингенде, андан кол үздү. Чындыгында Ибрахим ырайымдуу эле. Лут менен падышанын ортосунда эмне болуптур, о кожойкем? Падыша Лут менен тынчтык келишимин түзүптүр. Ал эми тынч өзүнүн дааватын кыла берет экен жана ага эч ким тийишпейт имиш. Ушундай да өжөр адам болобу? Күйөөмдүн атасы Ибрахимдин динине чакырып жаткан дааватын дүйнөдө токтото албай калды. Ал Лут элдердин динин алмаштырып, мени дагы корлоду. Лут элдердин башын айлантып, ыйманга жана пазилеттүүлүккө даават кылат имиш. Элдерди Ибрахимден жана анын акыйкат дааватынан кантип алаксытабыз? Кантип муну ишке ашырабыз? Кантип адамдарды ага каршы тукуруп, анын оозун басабыз? Элдерди андан алыстатып, аларды күнөө иштерди көп кылууга дем беришибиз керек. Ооба, адамдар аракка, мас кылуучу ичимдиктерге, каалоосуна жана жыргалчылыкка батып, буттарга гана сыйынышы керек. Мен элдерди Ибрахимден алыстатып, аларды күнөөгө үгүттөөгө жооп берем. А мен адамдардын акылын бузуп, аларга күнөөлөрдү кооз кылып көргөзөм. Анда ар тарапка жөнөгүлө. Жердин эч кайсы жеринде адамдар Аллахка сыйынбашы керек. Аллах ароо, ага мактоолор болсун жана андан башка кудай жок. Ал улуу, күч кубат Аллахка гана таандык. Аллахым, Илиакорго өзүң туура жолду көрсөт, анын жүрөгүн таухидке бур. Аллахым, балам Наамашты дагы туура жолго сал, анын жүрөгүн Ибрахимдин дааватына бур. Аллахым, Ибрахимге өзүң жеңиш бер жана Лутка да өзүң жардам бер. Аллахым, өзүң Ибрахимге берекелүү, салих перзент бере көр. Алтыным, күмүшүм, баардык байлыгымды диним, кудайларым үчүн курмандыкка берем. Мунун баарын Ибрахимге каршы жумшаймын. Кайткын, о Металлист, сенин Ибрахимге болгон ыйманың бүт жакка жайылып кетиптир. Камчыны мени урайын деп алып келдиңби, о Илиагор? Жашоодогу сүйүүңдү, балдарыңдын апасы жана өмүрлүк жарыңды урасыңбы, о Илиагор? Ооба, урамын. Анын дининен кайтпасаң, керек болсо өлтүрөм. Аллахка касам, Ибрахимдин дининен кайтпайм. Корккун эле көр, корккун. Аллах сенден берекесин алып коюп, элдерден кайыр сурап калбагын. Береке? Силер береке деп айтып жаткан нерсе эмне өзү? Азырдан баштап сени менен камчынын тили гана сүйлөшөт. Лут өз коомун туура жолго баштаганга аракет кылды, бирок алар мындан баш тартышты. Өлүмгө алып бара турган күнөөлөрүн жана бозуку иштерин өжөрлүк менен улантып жатышты. А Ибрахим болсо Лутка: «Аллахым, Лутту жана анын үй бүлөсүн алардын амалынан сакта», – деп дуа кылчу. Ошентип, Садум коому бир күнү оор абалга дуушар болуп, Луттан жардам сурашты. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. Бааринин падышасы, Садымдын падышасы сиздин күйөөңүздү эмнеге чакырыптыр? Бардык падышалар бааринин падышасыныкына чогулушуптур, Саадымдын падышасы дагы. Билбейм эмнеге экенин. Сиз Лутту жакшы көрөсүзбү, кожойкем? Жок, мен кудайларымды жакшы көрөм жана өзүмдү, жашоомду, жыргалчылыкты жакшы көрөм. А Лут болсо менден аябай алыс. Ал каяка барса бара берсин, каалаган нерсесин кылсын. О Лут, биз падышалар бир маанилүү маселеде сенден жардам сурайлы деп чогулдук. Лут болсо өз жашоосунда Аллахтын таухидине даават кылуудан башка маанилүү нерсени билбейт болчу. Ашурийлер, алар бизге коркунуч туудуруп жатышат жана алар бизден салык жыйнап башташыптыр. Биз аларга каршы согушсак, сен бизге жардам бересиңби? Лут: «Мен качан жана кай жерде болбосун акыйкат менен бирге болом», – деп жооп берди. Мына биздин келишимибиз. Сен заалымга жардам бербейсиң, кордук көргөндү жардамсыз таштабайсың, акыйкат үчүн эч кимден коркпойсуң. Алга, алга, о Саадым коому! Ашурийлер менен согушабыз. Аскерлер дагы бар. Алга эми, аларды талкалап жок кылабыз. Лут акыйкатты коргоп, зулумга каршы жихад желегин бийик көтөрүп, согуш талаасына кирди. Бирок Садумдун аскерлери катуу талкалоого кабылышты, себеби адамга бир эле күнөө душмандын кылычынан да коркунучтуу. Ал эми Садум коому күнөө, бузуку иштерди таштаган жок болчу, тескерисинче, өжөрлүк менен улантып жатышты. Ушул себептен алардын арасында Аллахтын пайгамбары Лут болгонуна карабай, жеңилип, жазаларын алышты. Бизди катуу талкалашты го, аялдарыбыз кароосуз калды. Эми бизди ашурейлерден ким сактайт? Садум утулуп, кулап калабы? Садум эми кор болуп азапталабы? Бул падыша Садумга жакындап келип калган азапка эч кандай жардамчы жана тоскоолдук жок экенин билбейт болчу, анткени өздөрү ушуга татыктуу болуп калган. Айтышат: андан соң дагы бир зордукчул тайпа Лутту жана анын коомун басып алып, аны туткундап, болгон мал жанын тартып алышат. Качан бул кабар Аллахтын халили Ибрахимге жеткенде, ал 318 кишисин алып, Лутка жөнөйт. Анан Лут алейхисаламды куткарып, анын мал жанын кайра кайтарып алып берет. Ошондо ал Аллахтын жана Луттун душмандарынан көбүн талкалаган, аларды өлтүргөн. Ал жөнүндө эскерүүлөр дагы айтылат. Ал Дамасктын түндүк тарабына келип, анын чет жагына Барза деген жерге өзүнүн аскери менен жайгашат. Менин оюмча, ошол жер Ибрахимдин турган жери деп аталып калса керек. Себеби ал жерде Ибрахим өзү жана анын аскерлери менен турган болчу. О, кожойкем Сара, кожойке Сара, Аллах сизден ыраазы болсун. Мени менен жүрүңүз. Кожойке Хажардын ичи ооруп, толгоосу башталды. Сара Хажардын чатырына шашып жөнөдү. Анан Хажардын чатырынан Исмаилдин үнү угулду. Ибрахим чатырга кирип, сүйүнүчтөн көөдөндү титиреткен, колдорду калчылдаткан кабарды укту жана ошол замат жалгыз Аллахка шүгүр айтып, мактоо айтып, саждага жыгылды. Анан: «Мага ушул баланы берген Аллахка мактоо болсун. Бизге ырыскы берип, тойдурган Аллахка мактоо болсун. Мени өз мээриминен айырбай, мага бала берген Аллахка шүгүрлөр болсун, Аллахка мактоолор болсун, Аллахка мактоолор болсун. Аллахым, бул улуу неаматка шүгүр кылууга өзүң уруксат бер. О Раббим, бул ааламдан өтө электе баламдын жакшылыгын көргөнгө өзүң күбө болуп насип кылгын. Аллахым, сага, өзүңдүн жүзүңө татыктуу жана бийлигиңдин улуулугуна жарашыктуу мактоолор болсун», деп Ибрахим Аллахка шүгүр айтып, дуа кылды. يلي خليلك ربنا من زيك، يلي ضيوفك من السما نزلت لك.